келгени мен ушул кишинин ырларды угуп жүрүп келген да, жана сахнада бир ат деп турам эчтиң. Колча алыңыздар келиңиздер. Азыр элестетебиз. Мирбек Атабековдун жанагы ырынын башындагы ал деген жери барго. Ошол ырын студияда жаздырып атканда ошол үнгө кимдир атабыз деп кастинг кылган, аны эмесе Мирбек Атабеков студияда кеттик. Ырды бир жолу коюп берип коюңуз. Мына ушул жерде. Мирбек, ассаламу алейкум, келиңиз. Буйурса, ыр жаздырайын деп атасыз. Мурасы. Ырдын башына келүү керек, э? Тарс. Келиңиз, келиңиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Сиз өзүңүз түшүндүңүзбү задачаны? Ооба, айтып берди, кыйкырыш керек экен, э? Мирбек Атабеков ыр башталганда бир башкача үн кетиш керек. Түшүндүңүзбү? Даярсызбы? Даярмын. Сиздин вариантыңыз. Болбой алат экен, кечирсиз. Жок, рахмат, кете бериңизчи, болбойт экен. Жок, жок, кечирсиз. Болбойт, болбойт. Чек. Ассаламу алейкум, келиңиз. Алейкум ассалам. Сизде вариант бар, э, давай. Ничего, э, вариант, э? Аз мындай кылчы, Мирбек Атабеков бир саун ырдап көрсүн. Анан кийин сиз жаңы эле кини кылып көрүңүзсү, келиңиз. Бир саун ырдап бериңиз. Айтамын каныңе. Атадан абаган мурасты. Не звучит, э? Болбойт экен, кечиресиз. Жок, жок, болбойт. Атабеков ушу жакпаганда күлө берет ушундай. Так, чик, тарс. Сиз жаңы эле келбедиңиз бирок, болбойт. Байкай жана мен окшумай калды го. Досумдукун көрөсүзбү? Досумдуку жакшы болду. Давай аракет кылып көргүлө. Ну, однозначно болбойм. Кечирим. Жакшы эле кыйкырып койбойт белең кечиге уят болбой. Бас кеттик. Ушундай сыяктуу э? Мир бага жакты. Ушундай сыяктуу. Кепсе. Ушундайын издеп атканбыз. Азыр сиз эки салым жанагыдай, э? Муну көрөлү, байланыштырып көрөлү. Айтамын каныңе.